Боюнда элге кызмат кылышкан агайын элдин сабында, алмадай бала чагында жетелеп жүрүп жанында, ыймандуу кылып өстүрүп, таң эрезеге жеткирип, анан жакшы адамдардын үйүнө берип калган кезиңер, азыр жээн тоюна келип калган кезиңер, эки кызды кичине алмадай кезден бөпөлөп, жардам берип бактыңар. Негизи кызга каралашып ошентет экен жакшылар. Силерге дагы ийгилик, эсен аман жүргүлө, эл журттун баарын сүйдүрүп. Жана мен эшиктен кирип келатсам, арчалылык Арыстанбек байкем кармап кеп айтты. Билесиңерби, нени айтты? Таякеси болом Надиранын, мени көпчүлүктүн көзүнчө бир мактап койчу деп айтты. О, Арыстаке, көрүнбөй жатат боюңуз, ошентип орундан туруп коюңуз. Тымызын элге жасаган ишиңизден айланам, ышкырык катуу чыгарган тишиңизден айланам, акынды карап капталдан угушуңуздан айланам, орунуңуздан тур десе турушуңуздан айланам, тим эле жазында чыккан чырпыктай мурутуңуздан айланам. Мурутуңузга карасам, чын эле жазында чыккан чырпыктай, капталыңыздан көрүнөт жүн тиштеген чымчыктай. Жайдын ысык күнүндө кантип дем аласыз тумчукпай? А бирок, байкең, ырдайын, акын катары ырдасам, сиз ойноп күлүп жайнайсыз. Байкем бери жакты көздөй жүгүрүп, жанатан бери түңүлүп, анан айтчу сөзүмдү курап алып келдиңиз, 500 сомду жеңемден сурап алып келдиңиз. Айланайын, байкебай, айта турган белгибиз. О, байке, ойноп күлүп жайнайсыз, каяка эле качасыз да, бери жака кулак салбайсыз. Азыр эле селкин жеңекем жүгүрүп байгең алды элең, ошону качан майлайсыз? Келген элден кеп уктум, билесизби, нени уктум? Жалаң тушоо тойлордо жеңем биринчи чыгып байге алып, сизди байып жатат деп уктум. Кыскасы, жеңем менен кошулуп дасторкондордон отуруп, узак өмүр сүргүлөң, эсен аман жүргүлө. Анткени силерсиңер, кыргыздар, сыймыктан чоң үй бүлө. Эмиң, айланайын, келген эл, жанатан бери кичинекейлерге ак батасын берген эл, баарыңарга рахмат. Кара торуң аралаш сарыңарга рахмат. Силерге карап ырдаган, эринип карап турбаган биздей алыңарга рахмат. Өзүмдү өзүм ушинтип кээде коем кубаттап. Анан дагы айтарым, Нурайым болсо улуу кыз, ата эненин көзүн ысык биринчи көргөн сулуу кыз, жан дүйнөсү жылуу кыз. Андан кийин Акмарал, Акмарал болот сиңдиси, батасын берсин миң киши. Миң кишинин ичинде, о, балким, Кудай сүйгөн бир киши. Бир кишинин батасы кабыл болсоң эгерде, анда бактылуу болот кыздарың Акмарал менен Нурайым. Бир кишинин дубасын кабыл кылса Жараткан, жердин бетин гүл менен ороп койбойбу Кудайым? Ошон үчүн силерге мен да Кудайдан көптү сурайын. Курманжан датка сыяктуу асыл кыздан болсо экен, элге сиңген эмгеги баатыр кыздан болсо экен, жан дүйнөсүндө ыйман бар тунук кыздан болсо экен, элине эмгек жасаган сылык кыздан болсо экен, бүтүндөй кыргыз калкынын купулуна толсо экен, төрт тарабы төп болсун. Эмиң, эшигиңердин алдында майда чүйдө тапочкаң аябай эле көп болсун. Кыскасы, ошол элдин ичинде Чыңгыздын ошол балдары чыган чыккан экен деп баардык элде сөз болсун. Эми Айбек байкем тамада, бери келсеңиз садага. Эртеден бери карата чөнтөгүмдү тырмалап, элдер салып кетип жатышат, салымыш болуп кээ бирлер алып кетип жатышат, унчук албай акындар калып кетип жатышат. Ушу чөнтөгүм бирөө аңтарсаң, ушундай ичим ачышат. Мынабу жерди карасам, канча экенин санай албай башым айланып баратам. Эртеден бери иш кылган. Эмгек үчүн тик турган, салат дагы жебестен, тамак дагы жебестен, агайын үчүн иш кылган, чистый эмгек иштики. Байке, 1000 сом ырым сиздики, мынабунуң алыңыз, чөнтөгүңүзгө салыңыз. Ага бензин куюп таштабай, үйдөгү бала чакага шоколад алып барыңыз. Жанатан бери ырдаган, жалпы журтту сыйлаган, эл кол чапса жыргаган, чистый эмгек негизи. Чикемдин ырым тоюна могул 1000 сом болсо меники. Муну чөнтөгүмө саламын, үйгө барамын, бүркөп алып кабагын, күтүп турат аялым. Аялымдын бул менен мен бир көңүлүн табамын. Мага шоколад алыш каякта, кичинекей кызым бар эле, памперс ала барамын. Ал эми айланайын, чикебиз, мынабу жерди карасам, менде мындай ой болду: рахмат, иним, рахмат мага сунган чоң колду. Мынабу жерде колумда 500дөн 1000 сом болду. Чикем, мен айткан сөзгө көнөсүң, көнбөй койсоң көрөсүң. Эки 500 сомго эки кызыңа бирден куурчак сатып бересиң. Муну да ырымдайт экен тоюңан, бу дагы чыкты биздин оюман. Эми мынабу жерди санайын, силер да санап тургула, чогуу бирге карайын. Бирок санабай деле койгула, кантип жеңиме катып алайын. Мынабу жерди карасам, 1400 экен. Биягы аалынын кайкыйт кыялы. Айланайын, Айбек байкем, мен айткан сөзгө көнүңүз. Таланттуу биздин элибиз, кара жорго дегенди катырабыз көбүбүз. Эгерден азыр кимде ким кара жорго дегенди катырып туруп бийлесе, ошого менин атымдан приз кылып бериңиз. О, калайык, буга окшош жакшы адамдарды жандаңар. Бүгүн майрам той экен, ойноп күлүп чамдаңар. Акчасын таратып берип, ар кимге аалы тойгонбу деп калбаңар. Акча бул камыр туруштай, чарадан ашып ташытат, адамдын өзүн көптүрүп, жан дүйнөсүн ачытат. Көрсөң, акчанын түшүп түбүнө эч ким жеткен эмес экен да, а дүйнө жыйнап акчасын кеткен эмес экен да. Албетте, элден алган нерсени кайрып элге беребиз. Элде бар болсо, бизде бар, эрги ырдай беребиз. Анан дагы карачы, үйдөн чыгып келатсам, келинчегим кеп айтып, билесизби эмнени айтып: «Былтыр алган костюмуң тура берип эскирди, бир кийип койчу», — деп айтып. Анан муну кием деп, ушуну менен жүрөм деп, муну кийип алыпмын. Платочкамдын баардыгын мурунку костюмга унутуп калыпмын. Жо, байке, муну айтып аткан себебим, билбедим сиздин маминтип платочка берерин. Жо, мен муну айтып аткан себебим, ырчыкпай эле чекемден тер чыгып атат, калайык, мени кечирип койгун дегеним. Тер чыгып кетсең, албетте, эминең экен чынында. Тер эмес, элге кан төгүп, ата бабам мекенди сактап келген мурунда. Дал ушул бабадан калган калк үчүн тер төгүп коюш ерунда. Ошон үчүн силерге тер деп ырдап атамын, маңдайымда бар болсун эл деп ырдап атамын. Эми, айланайын, байкебиз, купулун элдин толоюн, жапчаңы деп коет, байке, менин андай жок, сизге ороюм. Бир чекем арчып алайын, мен да сиздей чечем болоюн. Эми бакылдай бербей калайык ырымдын ушул аягы. Ырдай берсең, аалынын жанагысы жанагы, баягысы баягы. Уруксаат берсеңер, ушуну менен баралы. Жаргон менен айтканда, бул сахнадан таялы. Мынабы качан бүтөт деп Айбек байкем биякта бүркөлүп атат кабагы. А баса, ак калпак кыргыз элденмин, Ала Тоо деген жерденмин. Айтышып кээде жеңилсем, айтышып кээде жеңгенмин. Эл аралап кыдырып, эчен тойлорду көргөнмүн. Эчен тойдун үстүндө ушинтип ырдап, жамактап мен далай жерлерди көргөнмүн. Бирок өзүңүздүн өзгөчө талантыңызды көргөндө аябай таң бергенмин. Бирок урунисаң, апабыз, ой, аалыга чапан жабат окшойт деп, чапаны жок келгенмин. О, келиңиз, апа, келиңиз. И так агып атат терибиз, биротоло тердейин, берчү чапанды, бериңиз. Ушуң Аяш апам кыдырып кайсы базарга барды экен? Мага берген чапанды кайсы базардан алды экен? Бырышып турго кичине, сандыкка качан салды экен? Мунуңуз чоң болуп калды башыма, кичирээги бар бекен? Ырас, силерди бир аз күлсүн деп, эртең эстеп айтып жүрсүн деп, акын катары ушинтип кээде мен айта берем түркүн кеп. Ынтымагыбыз бек болсун, ырыскыбыз көп болсун. Ынтымагыбыз бек болсоң, алдыны көздөй жылабыз. Биримдигибиз бек болсо, бийикти көздөй чыгабыз. Ынтымагыбыз жок болсоң, ыдырап барып тынабыз. Андан көрө келгиле, ынтымак жашоо курабыз. Кызыл тилдин барында кыйкырып турган чагымда силердей кыргызга кызмат кыл.